Арзыбек Токоев, «Жалпак ташым». Жалпак ташым, атың затка жарашып, таш кендериң бүт Азия талашып, ал жерде көмүр кени ачылса, нефти кенин изилдөөдө карашып, берекеси төгүлгөн жалпак ташым, өсүп өн, малды багып дан эккен аркылуу төрүлөш. Султан Супа, Дарбаза бел кароолуу, жайлоолоруң таза балуу келишкен, кооздугуңа көз тойбогон ийри суу, мал киндиктүү, кем калбаган бейиштен. Өрүк, алма бышып турган шагынан, мөмө жемиш, бакча эгин баарынан мээнеттенген эр эмгегин жер жебейт, үзүр көрөт багбан элим багынан. Чабандестер, профессор, кандидат, элет эли чыгандарды жаратат. Бейпилдикте эмгектенип, элдерим жакшы жашоо алга өсүп баратат.